Пабло жана Бруно. Илгери бир өткөн заманда, алыс тоолордо, өтө кооз болгон жерлерде Пабло жана Бруно деген эки дос жашаган экен. Алар экөөсү тең жаш жигиттерден болуп, жакшы жашоого ой кыялдары бар эле. Алар көбүнчө айылдагы эң ийгиликтүү, эң бай болуунун жолдорун бири-бирине айтышат эле. Алар оор иштен качпайт эле жана өз ой максаттарына жетүү үчүн ар кандай жолдорду издейт эле. Күндөрдүн биринде мындай сунуш пайда болду. Айылдын аксакалы айылдын жанындагы тоодон суу алып келиш керектигин айтты. Сууну канчалык көп алып келсе, ошончолук көп акча берүүсүн айтат. Бруно жана Пабло каттуу аракет менен ишти башташты. Ар күнү эрте менен кечке чейин суу ташышат. Алар өз иштерин мыкты даражада жакшы көрүп кылат эле. Дайым кечкисин өздөрүнүн бир күндүк иштеп тапкан акчасын үйлөрүнө алып келишет эле. Бруно өзүнүн ишине, өз иштеп тапкан акчасына ыраазы эле. Бул иш аркылуу өз ой максаттарына жетүүсүнө ишенет эле. Бруно мындан да көбүрөөк акча табуу үчүн чоңураак челек алуу керек деген чечимге келди. Ал канчалык күнүмдүк тапкан акчасын көбөйтсө, ошончолук эртерээк мал менен эки этаждуу үй алам деп элестетти. Пабло болсо бул көрүнүшкө ыраазы эмес эле. Ар дайым үйгө кайтканда аркасы жону буттары ооруйт эле. Ал өзүнүн өтө чарчап калгандыгын сезет жана мындан да жеңилирээк, мындан көбүрөөк акча табуунун жолун издейт. Күндөрдүн биринде сонун бир ой келди. Ал челектеп ташып олтургандын ордуна булагы бар тоодон айылга чейинки суу өткөргүчтү кургандыгын элестетти. Бул суу өткөргүч аркылуу челектеп аз-аздан ташып кыйналып олтурганча, суу өткөргүч аркылуу көп күч кетирбестен сууну айылга жеткирип берүүнүн жолу эле. Бул ою өзүнө өтө жакты жана катуу киришип пландап баштады. Ошондой эле Пабло өзүнүн досу Бруного да ушул планы жөнүндө айтып берди жана досуна экөөбүз курайлы деп сунуштады. Бруно болсо бул болбогон иш деп айтты. Бруно азыркы иштеп жаткан иши жана акчасы жөнүндө ойлонот эле. Ал планды бүтүрүүгө өтө көп убакыт кетет, ой максаттарга жетүү узарып кетет деп ойлоду. Анын ордуна мындан да чоңураак челек тапты жана мындан да тезирээк ташып баштады. Ал өзүнө ишенет эле. Ушул жол менен тезирээк ой максаттарыма жетем деп. Пабло болсо суу өткөргүчтү өзү курам деп чечти. Ал бул иш өтө кыйын экендигин жана көп убакыт кетишин билет эле. Пабло билет эле бул ишке жылдап убакыт кетишин. Бирок ал оюн бир жерге, ушул ишине каратты. Ар күнү ал ушул ишин кылат жана суу ташыйт эле. Ошондой эле дем алыш күндөрүндө жана бош убактында болгон күчүн жумшап, таштак жерди казып, өз ишин улантат эле. Биринчи айда мактай турган иш кыла албады. Бруно жана айылда жашагандар Паблого карап күлүшөт эле жана Пабло суу өткөргүч деп ат коюшту.
Ошол убакта Брунонун иштеп тапкан акчасы 2 эсе көбөйдү. Ал өзүнө уй менен 2 этаждуу үй сатып алды. Жашоосу өзгөрүп кетти. Эми ал бош убактысын барды өткөрө турган болду. Оор мээнет менен табылган акча менен жыргап жашап калды. Бирок Бруно күндө ташыган суулар аркылуу белдери бүкчөйүп, буттары ооруп, өзү да кыйналып калгандыгын сезбеди эле. Убакыт өткөн сайын ден соолугу начарлагандыгына байланыштуу челектеги сууларды дагы аз-аздан ташый баштады. Пабло болсо күндөп, айлап иштейт эле. Ошентип биринчи жыл, экинчи жыл дагы өттү. Ошентип курулуш дагы аяктады. Эми сууду челектеп ташып олтурбастан, суу өткөргүч аркылуу ташып баштады. Пабло эми мурункуга караганда көбүрөөк акча таба баштады. Суунун агымы 1 минутта да токтогон жок. Пабло болсо уктап аткан же тамактанып аткан же эс алып аткан учурунда суу дагы да агып турган эле. Пабло бактылуу эле, өзүнүн чыдамкайлыгы, тапкырлыгы менен сыймыктанса болот эле. Эми болсо акча Паблого суу менен агып келгендей болуп калды эле. Пабло жана Бруно бул жомок чыныгы жашоону көрсөтүп берген. Алардын иштери адамдардын арасында акча табуу үчүн кандай иш-аракеттерди аткаргандыгын көрсөтөт. Бруно челектерде суу ташып, аяктан бияка, бияктан аякка, тоодон айылга, айылдан тоого барып суу алып келип ташып иштейт. Ал өзүнүн иштеп тапкан акчасын 2-3 эсе көбөйтүү үчүн же тезирээк барып келип, же челектин чоңун алып суу ташып иш кылат. Күнүмдүк жашообузда көбүрөөк иштеп, бош убакта дагы бир иште иштеп, көбүрөөк акча тапканга аракет кылабыз. Акча көбүрөөк табуу үчүн бош убактыбызды азайтып, иш убактыбызды көбөйтүп, мындайча айтканда челегибизди чоңойтобуз. Ошондой эле Бруного окшоп, өз убактыбызды акчага алмаштырабыз. Ошондой эле өзүңүздөр билгендей эле, ар бир адамда 24 саат бар. Жана бардык убактыбызды ишке бергенге болбойт. Эң оор убактар. Жашыбыз өтүп, ден соолукка байланыштуу бир жерибиз ооруп, акчага убактыбызды алмаштыра албай калганда биздин акча калбайт. Эми Пабло эмне иш кылгандыгын көрүп чыгалы. Пабло акылдуулук кылып, чектелген акчанын аркасынан кубады. Бирок ал өз убактысынын бир бөлүгүн суу өткөргүчтүн курулушуна берди. Суу өткөргүч аркылуу суу өтүп турса, акча жок жерден келип туруусун билет эле. Азыркы табып аткан акчасы челектеп табып аткан акчасына караганда 3-4 эсеге көп эле. Пабло билет эле, жашы өтүп же ден соолугу начарласа, убакытын акчага алмаштыра албай калаарын. Ошондой эле суу өткөргүчтү орнотуу үчүн бир гана өзүнүн күч-аракети керек экендигин билет эле. Пабло бизге эмнени көрсөттү? Албетте, убакытты акчага алмаштырбай дагы акча тапса болорун. Сенчи? Сен дагы убактыңды Бруного окшоп акчага алмаштырып аткандырсың? Же болбосо Паблого окшоп суу өткөргүчүңү куруп, акча чыгып туруучу булагыңды жараткың келер? Эгер сен өз суу өткөргүчүңдү кургуң келсе, анда аракетиңди кыл. Достор, бул видеого лайк белгисин басып, каналга катта элек болсоңуздар, подписаться дегенди басып, катталып коюңуздар. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.